Ассаламу алейкум, достор! Бүгүн биз сиздер менен өрүктөн компот жасайбыз. Эң алгач биз өрүгүбүздү таза кылып жууп алабыз. Андан соң биз кайнап аткан сууга баардык банкаларыбызды парлап алабыз жана капкактарын дагы. Бул жерде мен ар бир банканы 5 мүнөттөн парлап алдым. Банкаларыбызга таза жуулган өрүктү салып, бул жерде биз 1/3 бөлүгүн салабыз. Андан соң мен бул жерге бир кесимден лимон жана мята коштум. Бул жерде мятаны 3 даанадан кошобуз. Эгерде аябагандай көп кошсоңуздар дагы даамы жаман болуп калат. Андан соң сахарыбызды салып, кайнап аткан сууну куюп, үстүн жаап алабыз. Үстүн жапкан соң көмкөрөсүнөн коюп, үстүн жылуу жаап, бир түнгө кое турабыз. Эгерде жаккан болсо, досторуңуздар менен бөлүшкөндү, каналыма катталганды, лайк басканды, комментарий жазганды унутпаңыздар.